Сүлүктүү шаарынын аймагында Кыргыз Республикасынын улуттук камсыздандыруу рыногун өнүктүрүү, керектөөчүлөрдүн камсыздандыруу рыногуна карата ишенимин жогорулатуу камсыздандыруучулардын өмүрүнө, ден соолугуна, мүлкүнө келтирилген залал менен байланышкан зыяндын ордун толтуруу үчүн экономикалык шарттарды түзүү максатында окутуу семинары болуп өттү. Семинарда Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун авариялык комиссары, Мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун менеджери жана Сүлүктүү мэриясынын өкүлдөрү катышып, камсыздандыруу тууралуу жетекчилерге маалымат берип, бул рынокту өнүктүрүүгө көмөктөшүүсүн айтты. Кыргызстанда кыймылсыз мүлктү камсыздандыруу полисинин эң төмөнкү төлөмү аймактарда 600 сом болсо, шаар жеринде 1200 сом. Компания тарабынан төлөнүп берилүүчү каражат аймактарда 500 000, шаарларда 1 миллион сом. Бирок келишимдин негизинде кардар взносту жана камсыздандыруу үчүн алчу сумманы жогорулатып алса болот. Белгилей кетчү жагдай турак жайлар өрттөнүп кетсе, жер титрөө сыяктуу табигый кырсыктан жабыркаса төлөнүп берилет. Ал эми Кыргызстанда унааны милдеттүү камсыздандыруу үчүн 2015 жылы транспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигин милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Белгилүү себептерден улам 2025 жылдын 1 январынан тартып күчүнө кирмей болгон. ОСАГО бул жоопкерчиликти камсыздандыруу, ал жабыр тарткан үчүнчү жактын кызыкчылыгын коргойт. Маселен, айдоочу жол кырсыгына кабылып, окуяга өзү күнөөлүү болуп кала турган болсо, анын камсыздандыруу компаниясы жабырланган үчүнчү тараптын чыгымдарын төлөп берет. Расмий маалыматка ылайык, милдеттүү камсыздандыруу полисинин базалык өлчөмү орто эсеп менен 1680 сом. Бирок ал унаанын түрү, кыймылдаткычтын көлөмү, айдоочунун жаш курагы менен айдоочулук тажрыйбасына карап өзгөрүшү мүмкүн. Ал эми төлөнүп берилүүчү каражаттын эң жогорку өлчөмү 450 000 сом. Жарандар унасын ыктыярдуу түрдө дагы камсыздандырып койсо болот.